Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге баарыңыздар билген западный тарапта жайгашкан, шаарга караган Кызыл Байрак айылынан сатыла турган жер жөнүндө информация бермекчимин. 6 соток, баасы болгону 1 850 000 сомго бааланды и кеми бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, үйлөр толтура, мына караңыздар, панорама өзүнчө эле. Так, мына 11 көчө, шагыл көчөлөрдүн бири. Столба орнотулган, прожекторлор коюлган, үйлөр толуп кеткен, достор. Келип өзүңүздөр таң каласыздар. Сатылуучу жерибиз болсо, мына ушул жерди көрүп атасыздарбы? Мына бул жер. Бул эмес. Мындан кийинки мына жогору тараптагы 6 сотых. Анын отдельно нар жактан көчөсү болот. Азыр сабыр кылсаңыздар, бардыгын чекеден көргөзүп берем. Достор, мен турган жер бул баарыңыздар билген Кызыл Байрак айылы, шаарга карайт. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Западныйдагы Ишкабан айылына кирип, түп түз жүрөсүздөр. Ишкабан бүтөт. Анан Кызыл Байрак айылы башталат. Бул Кызыл Байрактын кире бериши, мына Маман Ата деген магазинге ориентирди алсаңыздар болот. Мына 127 маршрутка дагы каттайт экен. О, көрдүңүздөр, а? Ушул магазинден өтүп эле сиздер солго бурулуп, түз кирип барсаңыздар, мектептин местосы бар, каналдан өткөндөчү, ошол жерге барсаңыздар, информацияны берем. Көпүрөдөн өтүп, түз чыгып келе бересиздер, достор. Кааласаңыздар, мына магазин тараптан келсеңиздер болот. Бул жер болсо, ошо кудай буюрса, мектеп башталыптыр, котлованды казып коюптур, сентябрга бүтүрөт экен, достор, мектепти. Мына жак болсо садиктин местосы, бул жакта эле башталат экен. Жогору тарапка, 11 көчөгө чыксаңыздар, сатылуучу жерибиз турат. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө жерге келдим. Мына баягы эки этаж үй, анын жанында пустой участок, андан кийинки эле мына бул участок сатыкка чыгып атат, 6 соток. Границалары мына мен тарапка 20 метр, ичкериге 30 метр. Төрт бурчтук квадратный жер, туугандар, эч кандай кыйтык үч бурчтук жер эмес. Кызыл китеби бар, сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Мына кошунаңыздарды эле азыр жакындатып көргөзөйүн. Мына караңыздар, тегиздетип, жакшынакай участок кылып алыптыр. Ошол сыяктуу сиздер деле бир сүрүп койсоңуздар, өтө бир көркүнө келет жер. Ал светтерди көрүп атасыздар, көчөлөр шагыл, прожекторлор коюлган, шаарга карайт бул жер. Мектеп дагы башталган, уже заборун тосуп, жанагындай котлован баштаптыр, котлован казып. Могул жагы көчө, көчөнүн бою болот. Нары жагында уже участок жок, ал жагы уже поле, жайыт, чөп боюнча маселе жаралбайт. Если моундай мал чарбачылык бизнесин кылып, мал баксаңыздар деле жакшы, достор. Тынч да, эң аяк тарабында жашайсыздар. О, тоого чейин деле кыйла место бар, кыжылат болбоңуздар. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Эми ушул 6 соток, 20га 30 болгон жердин баасын айтайын, канча дей турган болсоңуздар, 1 850 000 сомго бааланды, кеми бар, түшүрүп берет. Алып коюңуздар, достор. Бул жерден азыр мурункудай участок деле продажага чыкпай калды. Адамдар үй салып атат, келечеги бар экен деп сатпай кармап тургандары ошончо, достор. Андыктан аракетти кылыңыздар, жер алган адам эч качан утулбайт. Ээсинин номерин жазганмын, өзү менен сүйлөшүп, келип көрүп кетесиздер. Ошол жолдору деле тегизделип, кыйла мындай бир жаңы конушка окшоп сонун болуп калыптыр, үйлөр көбөйүпчү. И мектеп дагы башталып атат, видеонун жүрүшүнө кошуп коем, мектептин башталып атканын деле көрүп алсаңыздар болот.